Багажыбызды тапшырдык, үйсүз калдык. Видео жөнөткөн сайын мен ушундай жынды болгон экенмин мен. Биздин отель, биздин кыздар, сулуу кыздар. Мен барышым керек эле деп. Жерге чөзүп атасыңарбы? Эме, песочный экен го ушул жер, таш азыраак, таш жок. Элдин күйөөлөрү аткарып туруп, кошо өздөрү менен аткарып, сен эмнеге меникин аткарган эмессиң деп урушуп туруп кайра. Анын деле карайлыбы? Ошондой көрбөйбү? Биздин кызыбыз эч. Эмоциясы көрүнбөй атат. Мындай неме, ноль эмоций го. Она не эмоциональная. Дагы келесиңерби бесплатный поездкага? Точно келесиңерби? Кудай кааласа. Гүлкайыр что то отвечать этпей атат. Буюрса деп. Келем деген да. Кудай насип кылып турат, аракет кылыш керек, аракет. Ушунун баардыгы сеники болуш керек эле, бирок сен ты об этом даже не мечтал деген экен Кудай деди. Ты об этом даже не мечтал.